Урматтуу Ылдам Кабар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, ардактуу кыргызстандык мекендештер, амансыздарбы? Бул жанында турган Hyundai Santa Fe унаасы негизинен бүгүнкү учурда сатылат. Hyundai унааларынын сүйүүчүлөрү болсо, менин агама кайрылсаңыздар болот. Номерлери 06 569, Оштун номеринде. Жылы канчага? 2008. 2008, 2008 жылы чыгарылган, Корея экен. Сырткы Ноябрда келген. 13-ноябрда келген экен. Сырткы цвети күмүш түстүү болуп, жалтырап турган учуру, эч жеринде чызыгы жок. Арткы абалын дагы мен сиздерге көрсөтүп берейин. Мотор эмне дедиңиз? Турбо дизель, Сердай мотор. Турбо дизель, Сердай дейсизби? Сердай мотор экен. Арткы абалы дагы өтө жакшы, караңыздарчы. Могу капталын дагы көрсөтүп берейин. Баллондору дагы диска экен, титановый дискалар. Айнектеринде, алдыңкы айнектерине дагы тонировкалар басылган. Кореядан келген боюнча экен да. Жазуулар бар, өчө элек. Жазуулар дагы өчө эле экен, айнектеринде дагы жазуулар экен. Ички абалы да өтө жакшы экен. Автомат, негизинен автомат болот. Сиденьялар дагы өтө таза, карасаңыздар, арткы абалы дагы өтө жакшы. Пробег канча экен? Пробег 227 000. 27 000, а? 27 000 экен пробеги. Поликтери дагы баары жогу жайында экен. Артын дагы көрсөтүп берейин. Арты дагы өтө жакшы. Караңыздарчы. Артында дагы, багаж жагында дагы мындай отура турган сиденьялар бар экен. Канча орундук бул? Бул жети орундук негизи. Жети орундук машина экен. Мынау сиденья, сиденья. Алса, жаткырса, багаж Жатат кенен турбайбы болот. сиденье дагы? Багаж кенен болот. Эгерде адам көбөйүп кете турган болсо, мынан Эгер мындан да аяктан көтөрүлөт мына. узун жолго чыга турган агалар болсо, артын да көтөрүп алып, артына клиент салып алсаңыздар да болот. Мисалы, Бишкек Ош жолуна. Ош Бишкекке дегендей. Эми, ага, биздин клиенттерибиздин күттүрбөй баасын айтыңыз, канча деп атасыз? Баасы 8,5 миң деп атабыз. 8,5 миң доллар, а? Кеми барбы, ага? Кеми бар, эгер алам деген кардар болсо, сүйлөшөбүз. Номерлериңизди айтып коесузбу? 0771 менен 0771 16 77 20. 16 77 20 номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот. Сиздер менен мен Талап Абдыкадыров болдум. Андыктан кийинки чыгарылышта жолукканча саламатта туруңуздар.